Sözümdün akırında sizlerden daha bir nerse suranarım, hurmatlı deputatlar. Tribunağa çıkıp alıp bir nerse süylerde oşol işti taktap alıp, çın anıgın anıktap alıp anan süylesöñüzdör degen bir suranıçım var sizlerden. Sizler el ökülderisizdör. Sizlerden ar bir süylegen sözüñördü el salmaktuu kabıl alat. Men keçe jakında konsentrattar boyunca masele götürgen deputat Akulyev jönünde aytıp jatam. 17 fur altın çıkıp ketti dep eldin baarın dürböttü. Altın aralaşması var konsentrattar keçeyle çıkıp jatkan jok. 20 jıldan beri çıkıp jatat. Albette mıyzamdın negizinde. Andan salıktar düşüp jatat. Bugünkü günde 3,5 4 milyar somga çeyin salık düşüp jatat eken. Albette bu summanı biz köp biz de uşul tarmak bağıp jatat degenden alıspız. Ошондуктан жакында каралуучу чараларды, көрүлүүчү чараларды даярдап жатабыз. Же салыгын көтөрөбүз, же Кыргызстандын аймагында кайра иштеп чыгуу жагын караган мыйзам долбоорун киргизебиз. Жөн отурган жокпуз. Менин айтайын дегеним, урматтуу депутаттар, азыр баары ачык. Эч ким бир нерсе жашырып иш кыла албайт. Кыргызстан кичинекей, бардыгы алаканга салгандай көрүнүп турат. Ошондуктан салмактуу маселе көтөрөр алдында депутат катары биринчи текшерип келип, чын аныгын билип алып, андан кийин анан трибунага чыксаңыздар жакшы болот эле. Анткени сиздер депутатсыздар, кайсырга болуп барып текшерсеңиздер укугуңуздар бар, комиссия түзүүгө укугуңуздар бар. Биринчи чын аныгын тактап алып туруп, анан келип айтса, бу далилдүү болсо, элге да ишенимдүү болот. Мен деле депутат болгом, бирок бир да жерден далилсиз баланча мындай дейт деп сөз сүйлөчү эмесмин. Качан тактап алып өзүм 100% ишенгенден кийин анан алып чыкчу элем ушул трибунага. Бизге тынчтык керек. Урматтуу депутаттар, урматтуу министрлер кабинети бир багытты, бир максатты өлкөбүздүн өсүп өнүгүүсүн, мамлекетибиздин эгемендигин чыңдоону көздөгөн ишибизде бири-бирибизди колдойлу. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгара, ынтымакта иш алып барсак, ошондо жаркын келечекке, жакшы күндөргө жетебиз. Кудай Кыргызстаныбызды өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошсун, элибиз бейпил турмушта жашасын. Бул үчүн болгон күч аракетибизди аябайлы, көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Дагы бир жолу сиздерге ыраазычылык.